Могул жерден мындай валенка, үтүктөр чыгыптыр, туугандар. Два в одном. Ичин караңыздар, кийиз валенканыкындай, сырты жамгыр суу өтпөгөн, ылай өтпөгөн герзовой өтүк, аябай сонун экен. Баасын айтып коюңузчу, байке, баасын, телефон номери, бааларын. Байке, Тиктокко чыгарып атабыз, баасы менен номериңизди айтып коюңуз. Ай, бул өтүк баасы 4,5 миңден сатып 4,5 миң сомдон. Могул өтүк, могул жерде ремешок кошулган үчүн 500 сом кошулат, 5000 сомдон болот да. Бул 5000 сом, бул кичине немелерге, балтыры жоондорго. Зимний вариантта өтүктөр. Зимний вариант. Анан моундай өтүк бар, мына, Өзгөндөн келет бизге, улактыкы да бул. Могу кайыштын калыңдыгын көрдүңүз, бул 6000 сомдуктар да. 6000 сом. 6000 сомдуктан, Шухрат деген бала тигет да мунучу. Бул Өзгөндөн. Кыргызстандан чыгып атабы? Ооба. Баары? Кыргызстандан. Анан могул өтүк бар, бул өтүктү Марат деген бала Бишкектен тигет. Номерге коюп коеюнчу. Мунун баасы 5,5 миң сом да, защитка. Бул да көк бөрүңкүбү? Ай, бул да улак. Анан могул өтүк бар, бул Ташкенттен да бизге келет, 8000 сомдук өтүктөр да. Бул да көк бөрү экен, такасы бийик. Такасы бийик өтүктөр үчүн. Каерден болосуз я? Алисеевкадан. Алисеевкадан. 1300 сом. Доставка барбы, доставка? Бар, чала. Доставка бар. Номериңизди айтыңызчы. 708. 0708. 91. 91. 88. 88. 12. 12. Чыңгыз деп коет. Чыңгыз деген. Туугандар, караңыздар, мага ноо Бир жаап эле өтүк калды. эмес, атка керек нерсенин баарын Бүт жасайбыз. бар, жабдыктарды, баардык заказ түрү бар экен, караңыздар, ноктолор, мындай тердиктер. Бүттүгү чыгат да, жабуу сабуу. Жабуу бүт бар экен, туугандар. Мына аттын башынабы? Эй, кулакчындар бар. Кулакчын деген. 1000 сом. Чыгыптыр, 1000 сом. Бүт бар экен. Төмөндөгү номерге чалсаңыздар. Магазин каерде, магазин үйгө барабы? Үйдөн эле, Алисеевкада. Алисеевка барсаңыздар болот. Тиктокто жарып аткан тамактар келди, 2000 сомдуктар. 2000 сомдон, мынакей, Тикток баардык командага тигип бересиздер. Оштон тигилип келип атат да булар. Оштон тигилип келип атат. Камчынын түрү бар. Сонун экен. Жүгөндөрдү көрсөңүздөр болот, 6000 сомдук жүгөндөр, көк, кызыл, орто мурду кошулган жүгөндөр да, колго тигилет, аябай качествосу жакшы. Ассортимент жакшы экен, бүт бар, ээрдин түрлөрү. Төмөндөгү номерге чаласыздар, туугандар. Мондай үзөңгүлөр бар, мына, өзүбүз жазып аткан, могу Бишкекке кетип аткан үзөңгүлөр. Бул Алисеевкадан 1000 жазып сом. атасызбы? Ооба. Made in Талас? Ооба, бул. Made in Талас. Сиз алыңыз. Моундай тердиктер бар, новинкалар, ковролинден, баалары 2000 сомдон, үч кабат кийиз, ноосуна кайыш коюп беребиз, калың жиптен тигилет да. Мунун жашыл да Ким деген цвети байке бар эле. атыңыз? Чыңгыз. Чыңгыз деген, мынакей, ушул уста байке экен бул дагы. Анан ээрдин түрлөрү бар, беш алты кишинин ээрин сатабыз. Ээрлерде ар кандай баалар, 2,5 миңден баштап 6,5 миң, 7000ге чейин бар. Моундайда мен биринчи жолу көрүп атам да, же мурда эле чыкты беле? Мондай кылып новинка щиток тигип атабыз азыр, баасы 2000 сомдон, эко кожадан, өзүбүз эки кабат кылып туруп, мына, калың да. Вообще сонун экен. Тигебиз дагы, кыскасы, темир устачылык да кылабыз. Така, остурук жана квадрат остурук деп ошону көп сурашчу эле эртең, квадрат остуруктар деп туруп. Колуңузга береке, кудай дарт бербесин. Көрсөтсөң ошону, мына, могул мондай квадрат остуруктарды көп ким азыр кызыгып сурап атат Эмне да. өзгөчөлүгү бар? 350 сом турат жана оозу катып аттарга да. Оозу катып. Оозу катып. Болду. Жакшы экен, бүт така кыштар, инструменттер баары бар. Жана ат минген Лайк кишиге басып керек коюңуздар. нерсенин баары бар да, кыскасы. Лайк басып коюңуздар.